Мужипа Валиева тажикстандык соодагер. 15 жылдан бери Баткен районундагы Самаркандек базарына келип кийим-кечек сатат. Кыргыз соодагерлер менен мамилеси жакшы болгондуктан, бул аралыкта эч кандай пикир келишпестиктерге кабылган эмес. Кыргыз тили менен тажик тилинин айырмасы чоң болгондуктан, кардарлары менен орусча же өзбекче сүйлөшөт. Мен өзүм şu савдода 20 жыл болду. Як 15 жыл бери Самаркандага келемиз. Савдо жакшы. Биздин өзүбүздө кандай шектер эм шундайка. Ар жой ар кыл савдо болот. Бизге эч ким иштеме айтмайды, мушайтам кимейди, савдо кылып жүрөбүз. Ака ука болуп. Кыргыздар менен кандай энди мамилеңиз? Мамилемиз жакшы, кыргызчаны билемиз. Көп келген, ургаткан энди. Тажик кыргыздын атынашанасы жакшы. Мана биздин кыргыздар ам чаркоо айылыга түшүп, чаркоо базарыга түшүп, чаркоодо эки базар болот. Төртүнчү күн якшамбыда воскресенье, эки күн базар болот. Жакшы, эч бир олордон ам бизге мындай туура эмес мамиле кылган дейлери жок. Тажикстандан келгендер биз үчүн жакшы да. Себеп дегенде биздин мына кыргыздар үчүн товарлар биздин кыргыздарды сатыкчыларга караганда анча арзан. Жергиликтүүлөр Самаркандек базарын достуктун ордосу дешет. Бирок базардагы тиешелүү шарттын жоктугу сатуучуга да алармага да ыңгайсыздык жаратууда. Кошуна өлкөдөн да сатуучулар келгендиктен бөтөн элге уят болбогудай кылып, заман талабына ылайыкташтыруу зарылдыгын айтышууда. Мындан сырткары региондорду өнүктүрүү жылында чек ара аймактарына көңүл бурулса, жергиликтүүлөрдүн турмуш шарты да жакшырарын билдиришти. Азыр эми элдер мындай соода кылып атат, бирок мындай күнүмдүк тамак үчүн да. Мындай экономикасы кичине азыраак. Эми чоңойтуп, условияларды жакшы кылып, ар бир жерге порядочный кылып, неме кылып берсе экономикасы жогорулат, элдики адам эми ар бир үй бүлөнүн экономикасы неме болот, мына өзүбүздүн айыл өкмөтүнүн экономикасы жогорулайт, жакшы болот эле да. Бирок эки улуттун ортосундагы соода мамилелер чек арадагы кырдаалга байланыштуу. Буга чейинки пикир келишпестик окуялар Самаркандек базарындагы соодагерлерге да терс таасирин тийгизип келген. Мындан улам бул аймактагы жашоочулар үчүн кыргыз тажик ортосундагы ынтымактын болуусу маанилүү. Үчүнчү күч келип бир урушту баштап койсо, анан ортодо эле элдер кыйналып атат да. Себеби бизге эл менен ынтымакта жашасак бизге жакшы. Аларда жок нерсе бизге келет, бизде жок нерсени алар алышат. Мисалы үчүн биздин өрүгүбүздү тажиктер алат, алардын картошка, пияз, мындай сууларда жакшы экен да, ошол окшогон нерселерди жакшы эгишет экен да. Бизге картошка, пияз, мөмөт жемиштерди биз олордон алышабыз. Баткен району менен Тажикстандын Исфара районунун жашоочулары союз учурундагыдай эле эки тарапта тең эркин соода мамилелерин жүргүзүп келишет. Бирок кошуна өлкө экологиялык төлөм катары сырттан кирген унаалардан акы алып баштагандан соң Тажикстанга каттаган баткендиктердин катары суюла баштады. Нургазы Жайнаков, 7-канал, Баткен өкүлчүлүгү.